Урматтуу туугандар, жалпы эле Ок Кеч каналынын көрөрмандары, амансыздарбы? Менин артымда турган, жаркырап турган бул Клинкер Хаустун офисинде турабыз. Менин артымда турган бул агаларыбыз клиенттер, булардан дагы азыр живой отзыв алабыз. Анан төрдө кепканы кийип, очкини тагып отурган бул Аскар акабыз болот. Ушул Клинкер Хаустун основатели деп дагы айтсак болот. Аскар ака, ассалому алейкум. Ассаламу Ишиңер болсун. Рахмат, Биздин куш келипсиздер. кыргыз элибизге, ушу Кыргызстанга салымыңызды ушундай кылып кошо бериңиз, үйлөрдүн сыртын кооздой бериңиз. Сиз бар экенсиз, биз бар экен, жаркыратып жашай берели, ака. Ака, Лабек. ушул клинкерлер тууралуу, метр квадраттары, анан кантип жасалат, баарын сиз өзүңүз маалымат берип өтсөңүз, бизди бул жакта көрөрмандар көрүп атышат. Yaxshi, sizlarga birinchi navbatda sizlarga baholarini, цена larini aytib o'tay. Давай. Fundamentga toshlarimiz 700 so'mdan boshlanadi, tag'i 850 so'mgacha. Har turlisi, o'zini razmeri bor. Keyin стена larimizga 850 so'mdan boshlanib, 1000 so'mgacha toshlarimiz bor. Toshlarimiz bor. Har xil вид dagisi. Biz toshlarimizga garantiyamiz 15 yil, 20 yilgacha garantiya beramiz. Охо. Качество bo'yicha o'zimizda hozir номер один ni biz bo'lib turibmiz. Муну жамгыр жааганда сынып мынып кетпейт, талкаланып. Yo'q. Күн тийсе күйүп кетпейт. Баягы отко күйүп, O'tda yonmas, suvda cho'kmas degani shular. Өтө сонун, ака. Мощь, aka, hammasi yuvsa ham bo'ladi. Shu yoqib yubormasa bo'ldi, yuvsa bo'ladi. Биз жагып дагы көргөнбүз, бирок эчтеке болгон эмес. Сууну сээп дагы көргөнбүз, ылайдан да салып Ылайдан көргөнбүз да. да. Негизи көп түрдүү реклама тартканбыз буга чейин. Эми бул жакта төрдө отурган биздин клиенттер, акелер. Klientlarimiz. Ассалому алейкум, учурашып калып, бир амандашалы. Зорсуздарбы? Кайсы жерден келдиңиздер? Кыркчектен, ошол жерде. А, сиз Кырчектен болосуз, сизчи? Мадыдан. Сиз, аке? Алайдан. Алайдан. Биринчи ата артып жол жүрүп келген алайлы ага менен сүйлөшөлү. Ака, эмне үчүн ушул Клинкер Хаусты тандап, мына именно Ош шаарында көп ушул жерге келип, өзүңүздүн үйүңүздүн фасадын кооздогону келдиңиз азыр? Бул Клинкер Хаус менен тандаган себебин интернет аркылуу көрдүм. А эми илгерки биздин эмебизди салыштырып келсек, илгерде шыбак кылсаң, 2-3 жыл гана турат да, андан кийин өңү өчөт. Кайта травертин кыласың, травертин 5 жыл турат, ал дагы өчөт экен. А мен мынаны интернеттен көрүп, изилдеп көрсөм, бул биз койсок, ушу өмүр бою турабы деген ой максат менен ушул жерге келип алып отурам да, ушундай. Мынакей, туугандар, буюрса, Алайда дагы бир үй жаркырайт. Аны ким жаркыратат? Клинкер Хаус жаркыратат. Туруп, ака, молодец, зорсуз. Ака, сиз да ой пикириңизди Биз эми айтыңызчы. Ушуну эшитип келдик, кошуналарым кылды. А, кошуналарыңыз кылган, аны көрүп сиз келдиңиз. Көрүп, хавас кылып келип, элерге сүйлөшүп, утепление кылыш кереги жок экен. Субакты кереги жок. Бир кыласың, 15-20ге кетер экен бу. Ошону хавас кылып келдим бу жерге. Эң баштысы, туугандар, хавас кылып келди акабыз. Тура зор да, ака. Кошунаңыз жаркырап жашап алса, сиздин эмнеңиз кем, туурабы? Сиз дагы жаркырашыңыз керек. Ака, сиз Маддан болот экенсиз, а? Мадан болот. Сиз да интернеттен көрүп келдиңиз. Биз интернеттен, рекламадан көрүп келдик, туугандар. Ушинтип өзүңүздөр дагы келип, Клинкер Хаустан алып, үйүңүздөрдүн сыртын кооздоп алыңыздар. Буюрса, биз дагы алып кетебиз азыр. Мынакей, сунуштайсызбы жалпысына? Сунуштайбыз, буюрса. Мынакей, туугандар, адрестерди билесиздер, мен дагы толук кылып айтам. Көрүп атасыздар, бул жерде брусчатканын да баардык түрлөрүн жасап берет. Аскар ака, эми жаныма келиңиз, ака. Ака, мына жерге зоргу баарын жайып койсоңуз, мындай жакшылап карасаң, бул акча экен, акча, ака. Акча, Акчаны ар сиз бир түшүндүрүп акча. бериңиз. Бул акча бизнес. Бизнесте эң көп акча тапа бизнес да бул. Резина калып чыгарабыз биз өзүбүз цехта. Ичкеридә цехimiz bor. Бизнес qilaman deganlar uchun kvadratini 180 dollardan chiqaramiz. Shu ko'rib turganlaringni. Xo'p, biznes qilaman deganlar uchun bizga kelsin, bizga murojaat qilsin. Shunaqa biznes qilaman, klinker ochaman deganlar uchun. Qalipimizni sotib oladi, biz uni ichiga bonus qilib biznes o'rgatish uchun бесплатный o'rgatib beramiz. Instruksiyasi, nimasi bo'lsa, biz o'rgatib beramiz. Bizdan qolib sotib olsa bo'ldi. Aka, bu Biznesni nol, от и до o'rgatib beramiz. Ака, бул чындыкпы? Өзүңүздүн бизнесиңизди жеп аткан тоголок наныңыздын жарымын бөлүп берем деп атасыз амачы? Bo'lib beramiz. Biznes qilaman deganlarga beramiz. Мынакей, туугандар, составтарына мына ушулар кирет экен. Эми мен толук ар бирине токтолбой коеюн, бул сыр болсун. Сиз калыпты сатып аласыз, анан калганын үйрөнүп аласыз. Эми, ака, жүрүңүз, көчөгө чыгалы. Көчөгө чыгалы да, азыр адрестерди толук айтып берели, а. Adresni ayting. Мына бул менин артымда турган Клинкер Хаустун бул офиси болот. Караңыздар, бул Аскар ака болот. Ака, көрдүңүздөр, бизнесте үйрөткөн ушул Аскар ака болот. Келсеңиздер, заказыңыздар да ушул Аскар ака кабыл алат. Baholar. Так, адреске келе турган болсок, биз Ош Өзгөн жолунда турабыз. Мынакей, караңыздар. Эгерде Оштон келаткан болсоңуздар, туугандар, мына Россия заправкадан өткөндө эле кыргыз чек, анан жерде 49дун конечный бар, жолдун эле оң жагында чоң Клинкер Хаус деп жазылып турат. Мынакей, туугандар, караңыздар. Эгерде сиздер Өзгөндөн келе жатканыңыздарда, мынакей, Россия заправка, кыргыз чекке кире берсе, 49дун конечныйне жетпей, жолдун сол жагында болот. Мынакей, ака. Лаббай. Адрестерди айттык, ориентирлерди айттык, иштөө убактысын сиз айтыңыз эми. Ишimiz круглосуточный, 24ga 7 ishlaymiz. Постоянный nomerlarimiz yoniq bo'ladi, xohlagan paytingiz chalaverasizlar. Анан Талайбектен келгендерге кандай скидкалар болот, ака? Oho bratdan keldik deganlarga от души скидкаlarimiz bor, faqat Oho bratga подписка bo'lganlar uchun. Мынакей, өтө сонун болду, ака. Анан бул арт тарап, бул цех, ушунун ичинде баардыгы тең ушул Клинкер Хауска тиешелүү баардык буюмдар, эмелер ушунун ичинде жасалат, ака, э. Брусчаткалар, фасад иштери, көрүп атасыздар, э, туугандар. Мынакей, баннерди көрдүңүздөр, адрести көрдүңүздөр. Акабызды тааныгандар болсо, биз тааныгандар болсо, бирден лайк басыңыздар. Акабыз айткандай, эң башты каналга тартылганды унутпаңыздар.